Сиздерге чоң рахмат, бизди колдоп коштоп, канча күндөн бери жаныбызда жүрөсүңөр. Ушундай сыймыктанып отурам. Биз ушундай биримдикке ынтымак Терең ыраазычылык билдиребиз. Ушу жалпы биздин Жигиттер, команда, чоң рахмат силерге. Көкбөрү сайтындагы эң мыкты сүрөттөрдүн баары тең ушул кыздыкы. Досторубуз бар экен, Аскар, Бузурманкул, силер да келип бергениңерге Аллах Таалам ыраазы болсун. Анан эми көп сүйлөгөндөн эле бул жерде кичине приз кылып коелу деп элек. Сепа, келип кой. 100 000 сом. Приз танктарга. Силер танк этиңиздер. Өмүр алейкум, урматтуу достор. Жакшылыкка жооп бир 200 доллар суу иче деп кимге тийгизип коебуз? Так, жетекчи. Эми. Рахмат. 92лердин сыймыгы. Кол чабып коелу Аскар Курбановго. Ассаламу алейкум, достор. Амансыңарбы? Буюрса, ушул көкбөрүдөн азыр мен мына Сепаны сүйлөгөндөн кийин мындай жүрөгүм ушунчалык ооруду да. Биздин алдыбызда мындай өзүм бир күнөөкөр сезип атат, бирок силер андай эмессиңер. Силер биз үчүн чемпионсуңар, достор. Кубантай, бүгүн мен сени өз барып көрө албай калдым, бирок баягы 5 мүнөт такымга басып эч кимди чувствовать этпегениңе, досум, өтө ыраазы болдум сагачы. Молодец. Чоң устаз айтты эле го, баягы көкбөрүгө жүгүргөн аттар бул согушка даяр аттар деп. Ал согушка даяр аттарды силер албетте минип атасыңар. Значит, силер дагы бул азыркы замандын гладиаторусуңар да, воиндарысыңар буюрсачы, достор. Мен силердин алдыңарда бир өзүм бир кечирим сурап коеюн, ушул оюнга келе албай калдым, бара албай калдым, бир жөн болбогон эле бир себептер мененчи. Ошого, достор, бул эми ар бириңер ошо бала чакаңардан алыс жүрдүңөр, баардыгыбыз эле ошо балабызга сагынып эрте барып атпайлыбы, силер биздеп ушунчалык жүрдүңөр. Анан мен бир ушундай ниет кылып койдум эле, достор. Азыр бүт досторубуз белек берип атпайбы, Алла ыраазы болсун, рахмат ошо атты берген. Анан биз эми 92-жылкы балдарбыз, өзү негизи менин 92-жылкы бир классташ, ушу 5 классташ досубуз өтүп кеткен, бир класста окуганчы. Арабызда албетте андайлар бар да турабы, 92-жылкылар толтура өтүп кеткен балдар бар, достор. Азыр мен ушул 92-жылкы жааматтын атынан бир түшүп аткан мечитке бир 100 000 сом кошуп берсем кандай дейсиңер? Эгер жок, бизге бер десеңер, мен силерге берейин. Болбосо ошону бир силерге видео отчет менен ошол мечитке 100 000 сом ушул көкбөрү үчүн мына чапкан жигиттердин жана ошо биздин өтүп кеткен жигиттерге бир соо тийсин деп, ошол всю жизнь соо барып турат да, жигиттер. Бул мындай оюндун толтурасын көрөбүз буюрса. Себеби кийинки жылы өтөт, андан кийинки жылы өтөт, мындай белек бекчектер толтура алабыз, жигиттер. Алла ыраазы болсун силерге, чоң рахмат. Ассаламу алейкум, жигиттер, рахмат. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Бүгүнкү күнүбүздө ушул чогулушубуз үчүн кыяматта сурак сурап.